Абитуриент онлайн маалыматтык системасына кош келиңиз. Абитуриент онлайн маалыматтык системасына катталуу. Каттоо процессин баштоодон мурун ЖРТнын талонунун номери же сертификаты сизде бар экенин текшериңиз. Бул каттоону ийгиликтүү аяктоо жана конкурска андан ары катышуу үчүн керек болот. 2020.edu.gov.kg порталына кириңиз. Билим деңгээлин тандаңыз. Башкы бетте катталуу баскычын басыңыз. Көрсөтмөлөрдү жана каттоо формасына өтүүнү камтыган бет ачылат. Өзүңүз жөнүндө маалыматтарды толтуруңуз. Идентификациялык жеке номерди жана документтин номерин Кыргыз Республикасынын жаранынын ким экендигин күбөлөндүрүүчү негизги документтен табууга болот. Бул жерде ЖРТнын талонунун же сертификатынын номерин көрсөтүү керек. Электрондук почтаңызды жазыңыз жана код алуу баскычын басыңыз. Сиз көрсөткөн электрондук дарекке текшерүү коду келет. Аны «Email ырастоо» деген жерге терүү керек. Латын тамгаларынан жана сандардан турган алты белгиден кем эмес болгон сыр сөздү түзүңүз. Киргизилген сыр сөздү кайталаңыз. Катталуу баскычын басыңыз. Куттуктайбыз, сиз каттоодон ийгиликтүү өттүңүз.